Салам достор, барыңыздарга ден соолук жана амандык тилейбиз. Биз корреспондент командасы бүгүнкү оор кырдаалды сиздерге көрсөтүп берели деп чечтик. Бүгүнкү репортаждын эки максаты бар. Биринчиден, бир жеңден кол чыгарып, бир жакадан баш чыгарып, ынтымактуу түрдө ушул вирус менен күрөшүп жаткан жалпы кыргыз элинин биримдигин көрсөтөлү. Экинчиден, дал ушул кырдаалда жалпы элден акча чогултуп, мыкты эр азаматтар иш кылып жаткан ишти сиздерге чагылдырып, патриоттук кылып жаткан инсандарды сиздерге көрсөтүп беребиз. Анда кеттик. Түшкү саат 11:30 болуп калды. Азыр обед убактысы. Медайымдарга, врачтарыбызга, кафе, ресторандар, талисман баш болгон обед даярдап, буюрса азыр жеткиребиз. Таанышып алалы, атыңыз ким? Айна. Бүгүн эмне бизде? Бүгүн бизде плов. Күнүгө ар кандай жасайсыздар да? Ооба, ар кандай кылып атабыз. 30-35 порций. Но я так думаю, это, наверное, каждый гражданин нашей республики должен, не знаю, какую-то нести лепту, помощь. Если как бы государство чуть отвернулось от нас, как бы наш народ друг друга поддерживает. Башкача может быть? Или вы там... Аябай жакты. Мына тартып алсаңар болот. Мына плов, даамдуу пловдор азыр эмеге жөнөбүз, обедке жөнөбүз. Меня зовут Лейла, я являюсь координатором по питанию от благотворительного движения «Безбарбас». Помощь медикам, мы закупаем оборудование на деньги спонсоров. Большое им спасибо. Очень много в нашей стране неравнодушных людей. За 2 дня мы собрали почти $17 000. Все эти деньги пойдут на закуп медикаментов, оборудования. Также занимаемся развозом питания, продолжаем кормить обсервации. Нам приготовили пирожки для наших медиков, прям горячие. Сейчас мы повезем кормить обедом. Что? Сегодня что у нас? Дымляма. Сегодня дымляма. Каждый день меню меняется для того, чтобы не приедалось. Кафе Red Fox нам представляет ежедневно по 10 порций, которые мы доставляем. Огромная благодарность Жанне, руководителю кафе, за предоставленную возможность. Вы знаете, нам помогают не только кафе и рестораны, нам помогают просто частные лица, детские садики. Детский садик Dina.Роста нам тоже готовят в день по 50 порций. Люди отзывчивые готовят просто дома у себя пищу, как-то сообща с семьями. Малика, мы сейчас загрузили, каждый день заказывает у ресторанов, не помню, нужно посмотреть, у Кайнар Групп по 50 порций за свой счет, и мы тоже передаем это врачам. Здрасте. Как вы? Самастарбы. Жакшыстарбы. Сегодня у нас пирожки даже. Ой, спасибо вам. Девочки, еще наши спонсоры ОБЛОГ предоставили такую воду полезную. Это я вам привозила или нет, не помню. Здесь в состав входит имбирь, лимон и мед. Очень хорошо повышает иммунитет. Это специально для наших врачей. Ой, спасибо вам, здоровья вам тоже. Рахмат балдар. Тынччылык болсун. Кыргызстаным элим аман эсен оорубагыла. Оору бизден бачымыраак өтүп кетсин. Рахмат ушундай бизге ушул кайгыда биз менен силер тең болушуп атсыңар. Өмүрүңөр узун болсун жаштар, келечек силерде. Аман эсен болгула, оорубагыла. Самый главный ушу оорубуз тез өтүп кетсин. Тамагыңыздар татуу болсун. Эми күн сайын эле келип атат, тамак аштын баары. Күндө алып келип атат. Рахмат, спасибо. Каждый день плов, манты баары келип атат. Наны да бүт жакшы, Кудайга шүгүр. Мен ооруларыбызга да берип атабыз. Алар да разы, вам спасибо говорят они. Плов кушаем каждый день в обед деп айтып атат. Бияктан деле кормит нас больница. Это добавочная еда. Они, в общем, благодарны вам и спасибо говорят все. Даже сейчас ждут. Говорят, когда принесут. Сейчас принесут, они говорят, вкусно у них. Курсак ачты, тамактаналы биз кеттик кийинки ооруканаларга. Чүй облустук поликлиникасына келдик азыр. Күнүгө кандай тамактар жеп атасыздар? Каждый день разные блюда. Очень вкусно. Спасибо волонтерам. Спасибо Асоль Молдокматовой. Я очень рада, что в этой жизни есть очень такие люди, нужные для людей, для врачей. Мы всех вас благодарим. Бүгүн сиздерге паста. Италиянын кухнясынан сиздерге. Келиңиз, бизге позитив катарында баарын жеңебиз деп туруп бир кыйкырып койгулчу. Я рада в этой жизни, что есть такие позитивные люди.
Мы сами на позитивном настрое. Думаю, что мы это победим, этот недуг. Все вместе будем хорошо дышать и лучше дышать, и победим все. Придем к здоровью, к здоровой нации. Ошаны жеңиш үчүн сиздерге күч кубат керек. Ана мен күч кубатты биз жеткирип берип туралы буюрса. Ага. Сиздерге ийгилик эми. Ар дайым аман болуңуздар, сиздерге ден соолук, оорубаңыздар. Здрасте, ребята, здрасте. Прям, да, давно нам столько внимания не уделяли. Очень приятно, что вот кто-то нашелся, который медикам делает добро для нас. Это очень приятно. Мы благодарны. Работаем в казарме, у нас положение, мы работаем как в военное время. Потому что мы домой не ходим. Мы 14 дней работаем здесь. Но я не имею в виду, что здесь в поликлинике, а работаем в дневных стационарах. Спасибо, девочки, мальчики. Все, несите наверх, все. Удачи вам. Учурда Бек Исраилов менен Гансиде жайгашкан убактылуу обсервацияга бартабыз. Бек, эмнелерди жеткирип бартабыз кыска нуска? Бүгүнкү күндө биздин алтындай болгон медиктерибизге жана доктор байке эжекелерибизге суу жеткизип жүрөбүз. Себептен азыр суу менен суу жетишсиздик болуп атат. Больницага барып көрүп атасыз өз көзүңүз менен. Азыркы абал тууралуу. Чындыгында абал оор экендигин өз көзүм менен көрүп баягы таң калдык. Себеп дегенде өтө көп ооруга чалдыккан адамдарды жолуктурдук. Ичи толук, больницалардын ичи толук деп айтты. Ал эми сыртында дагы кире албай ошол жерден баягы өзүм мен да көрүнөт элем деп турган инсандарды өтө көп көрдүк. Чындыгында жүрөк абдан сыгылып, баягы колуңан келишинче жардамды жумшайын дейсиң, бирок баягы азырынча биздин колубуздан ушундай эле баягы жардамдар, ушундай эле суу жеткизип берүү же тамак жеткизип берүү эле колубуздан ошол эле келип атат. Бардык элибизге кайрыла кетет элек, өзүңөрдү карап, үйдөн чыкпай эле ушундай чоң жаман дартка кабылбастан өзүңөрдү карап ошо үйдө отурса, мен ойлойм элибиз үчүн чоң жардам берген болот депчи. Мен ойлойм Кудай таалам бизге дагы ушул оор сыноодон эртерээк өткөзүп кетет. Анан кайрадан баягы бактылуу күндөргө жакшы жашоого кайрадан келербиз деген ишенимдемин. Анжеликага келдик. Жүргүлө. Анжеликанын салону эсиңерде болсо, жакында эле ачылган Лика. Тартып койсоң болот. Лика салону бүгүн мондай атайын штаб болуп, кайрадан ишин токтотуп, жардам берүү максатында штабка айланыптыр. Кандайсың? Алина? Бисмилля. О, бул жер обработка менен киреткенбиз, кел абай. Анан киргенде эле тепловизор. Меники 36 градус экен. Сен да текшерип кой. Канча экен? Кире берсек болот, э? Да, можно, тогда можно. Бул жер өзүнүн ишин токтоттуңар, салонду. По сути, салон работает, но мы работаем только по записи, мы не всех, да, как бы не можем запускать сюда, и запись, когда идет, тогда мы приходим и работаем для наших клиентов. Азыркы учурда штабка айланды. Но здесь, да, в данный момент у нас основа — это штаб. Мындан 1 жылга жакындап калды. Анжеликанын астында, продюсерлик борбордун астында Шекер аттуу жашынакай топ ачылган, 3 кыздан турган. Ал кыздардын бири жанында отурат. Алина, кандайсың? Жакшы? Отлично, ты как? Жакшы, рахмат. Сен азыркы учурда коомчулуктан түшкөн каражаттарды алып, жана ошондой эле телефон чалууларды да кабыл алып отурсуң. Ошол боюнча бир кыска нуска айтып беришиңизди каалайбыз да. Половина меня делится на то, что я очень сильно горда за наш народ. Наши люди, они просто без слов, без всего, они очень сильно хотят помочь нам, помочь своему народу. С России и с разных других зарубежных стран они готовы просто вот прислать деньги и сказать: это анонимно, не надо, пожалуйста, говорить моего имени и так далее. Они приходят, оплачивают и уходят. Кто не может отправить там на карту, они лично приходят, сдают. Поэтому людей у нас очень много, которые очень сильно хотят помочь, кто хочет, чтобы наш народ все-таки победил, да, вот это вот все. Вот. Звонки поступают разные, честно, которые доводят до слез, просто
невозможно, да, читать эти сообщения, слушать сообщения, видео эти сообщения, все приходит, просто абсолютно все. На ровном месте, вот ты получаешь звонок, тебе говорят, у меня мама умирает там, или еще что-то, у меня там одышка у братика, или еще что-то. Ты вот это слушать уже не можешь, ты просто не знаешь, что ответить, и ты сидишь, да, и помочь не можешь. Моя задача — это сбор средств. Я не могу, да, направить, честно говоря, человека в больницу, да, и сказать то, что там точно место я найду сейчас. Вот этого я не знаю. Поэтому оказывается ужасно испытывать то состояние, когда ты не можешь помочь человеку, да, вот ты этим всем занимаешься, вроде все видишь, а помочь не можешь. Вот перед вами, например, мне звонили раз 5 разные люди, и они говорили, нам вот в этом-то месте не хватает того-то этого. Все, у меня просто вчера умер человек на ровном месте. А есть приятные стороны, честно, сейчас ужасно себя чувствую. Приятные стороны — это за то, что вот вчера парень, да, вот он искал лекарства всю ночь. Он не спал, но он всю ночь по аптекам искал лекарства. И вот это вот именно лекарство, которое он нашел ночью, потратив, да, всего себя, он смог, получается, человека с того света вытащить. Именно вот жизненно необходимый препарат он нашел. А как называется? Гепарин. По-моему, гепарин Бильмет. Вот этот вот препарат спас человеку жизнь. Поэтому он приехал, просто вот пакетами оставил, потому что, я говорю, у нас очень много добрых людей. Азыр ушул жерден айта кетели, керектүү дары дармектерди, ошондой эле аппараттарды сиздерге кайрылып ала алса болобу? Азыр көрүп аткан көрөрмандарга айтып койсоңуз. Вообще могут, да, иногда Анжелика Хайратовна, вот то, что у нас еще остается в остатках препарата, она выкладывает у себя в сторис, и человек, который видит, что этот аппарат у нас еще здесь есть, он звонит и говорит то, что нам вот этого не хватает, и можно ли у вас забрать. Поэтому сразу, как человек видит, что у нас есть, мы отдаем, вообще без слов, сразу приезжай, отдаем, все.